Ассаламу алейкум, урматтуу жаамат. Болду, болду, болду. Урматтуу жаамат, момундай суп-сулуу эки козу чыкты. Мынау чоңураагы жаңы эки тиш бусту, кулагы 20, бою 93. Ландрастын небереси. А жанындагы 9 айлык бул Карзай 2нын небереси. Мынакей, жүндөрү щетка. Куйруктарын көрүңүз, открытый наркы Карзайдыкы. Мына, көрүп коюңуздар, мынакей. Бойлорун. Мынакей, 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 көрүңүздөр. Мынакей. Чек чейген уже наркыны салса болот уже. Эки тиш жаңы бусту. 1 жашка жаңы толду. Мынакей, урматтуу туугандар, көрүңүздөр. Мынакей, тетинде суп-сулуу козулар, мынакей Карзай. Экиники. Тиги болсо Ландрастын небереси. Мынакей, эки тиш жаңы бускан. Бойлору 92, жүндөрү щетка. Мынакей, кулактары тигиники 21, мунуку 20. Ну, 19,5 экен, эми 20 плюс, 20, 19 плюс болуп калат. Мынакей, көрүңүздөр. Баалары айтканда, баалары келишим түрдө. Мынакей, көрүңүздөр. Мынакей, көрүңүздөр өзүңүз. Оруктукка мощный жарай турган козулар да. Наркы Карзайдын куйругун караңызчы, вай, вай, вай. Кандай келишкен куйрукту карагылачы. Разрезин караңызчы, мынакей. Мунуку да разрез, бирок сердечныйраак. Мунун разрези бар. Эттери азыр орто эттен бир аз жогорураак. Мынакей, урматтуу туугандар. Сулуулукка кошко койлорумду оңдоюн дегенге ошого сай келишет.